Урматтуу Ош, Жалал Абад областынын тургундары, Өзгөн, Кара Кулжа районунун тургундары, эгер сиздер үйүңүздөрдү мына ушундай сапаттуу кылып жасатам десеңиздер, агабыз, фасадный фирмада иштеген агаларыбызга байланышасыздар. Ушундай сапаттуу кылып үйүңүздөрдү кооз кылып жасап беришет. Андыктан байланышыңыздар. Эгер кимде ким Байтуудан деп байланышса, 100 квадратына 5 квадрат бөлеке акция кылып берет, туугандар. Андыктан өзүңүздөр да көрүп, ушундай сапаттуу, мыкты деңгээлде жасаган агаларыбызга үйүңүздөрдү ушундай кылып, кооз кылып жасатсаңыздар болот, туугандар. Экранга WhatsApp связь номерин калтырып коебуз, байланыша бересиздер. Андыктан ушул видеого дагы колдоо иретинде бирден лайктан басып коюңуздар. Баардык усталардын акысы, баардык ушул материалдар усталардан кетет, туугандар. Сиздерден болгону үйдү көрсөтсөңүздөр болот, туугандар. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтуу канал катталуучулары! Бүгүн 17 сентябрь 2023 жыл, биз Өзгөн мал базарындабыз. Реалдуу бааларды көрсөтөбүз, чыгып аткан малдарды. Лайктан басып туруңуздар, ар бир көрүп аткан агалар. Канча болду? Жайлоодон келди. Жайлоодон келди дейт бул. Лайктан басып турасыз, аябай, туугандар. Ар бир көрүп аткан агалар бирден лайктан басып койсоңуздар, бир кнопка басасыздар, бир секунд эле убактыңыздар кетет, туугандар. Убактыңыздарды аябай басып коюңуздар. Канча болду, ака? 26,5. Ургачы. Канча болду эки бука? Билбейм дейт. Эки бука алынып, канчадан болду? 80ден болду. Ош кетебиз, ош. Канча болду, алып? Сатылбай калды. 45 000 сом дейт. Эркек. Ачыгын айта бербей, бай. 45 дейт. Канчадан болду, ака, ургачылар? Ургачылар 23. 23, 24 болду дейт. Канча болду, ака? 22,5. Канча болду, аба? 17,5. Кетти. Азыр дагы чыгып келаткандарын катар көрсөтө беребиз. Биз жалаң чыгып келатканда сатып алынгандарды тартып атабыз, онда. Бука канча болду, эки чолпок? 32. 37 деди, 32 деди. Угулбай калды да. Арык экен бирок. 60 миңден мына ушул экөө алынды дейт. Семиздер. 60тан алыныптыр. Эркек, бирөөсү эркек, бирөөсү ургач экен. Az gelemem. Эркек. Az gelemem. Канча болду, кулажын? 43? 53. 53 миң сом болду дейт. Салмый канча болду, ака? 60 миң сом. Торпогу ургач экен, а? Торпогу ургач экен. А, кетти вообще эле. Тыгын болуп кетти го. Эки чоң уй канчадан болду? Шулар 80ден. 80ден болду. 80ден алынды дейт мына эки чоң уйлар. Канча болду эки, ака? Эко 77 болду. 77. Эркектерби? 77 болду дейт эркек топоктор. Канча болду, ака? Оны дейін тартып қойсын, сүйлетін топақ. Канча болду? Топок. 34 болду. Канча болду, ака? 48. 48, 33 миң, а? 33 миң дедиз, а? 33 400гө алынды дейт. Эркек. Качып кетти. Жээними тартып пайда атты эле. 93 миңден экөө алынды дейт. Чоң уй, слишком чоң экен. Семиз дагы экен. 93төн болду дейт. Торпок канча болду? Билбейм. Бирөөнүкү дейт. Канчадан болду, ака, экөө? А? 60? 60тан болду дейт мына экөө. Канча болду, кунашым? Аласың деп. О, канча болду, кам? 53 миң сом болду дейт. 53 алды ба? Ассалому алейкум. 53 миң сом болду дейт. Уйлар канчадан болду үшөө? Ака, канчадан айланып калды? Бөлөкпү бул? 75тен болду. Сиздики канча болду, ака? 75. 75 болуптур. Торпок ургач эркекпи? Эркек торпок менен. 75тен айланды дейт. Эркини. 19. 19 миң сом. Чынында ба? Жакшы алыпсыз ба? Канча болду бука? Сатылбай калды дейт. Семиз бука. Канчадан болду, акалар, үчөө? 79дан болду дейт семиз үчөө. Кетти жүр калган боюнча дыңдап. 31 миң ургач экен. 31 миң болду дейт. 46 миң сомго мына уй алыныптыр. Э, бука канча болду? Өкөм. 65? 65 болду. 65 миң болду дейт мына. Саны келатат. Саны канча болду, ака? 81 миң болду. Торпогу эркек экен. 46 000 сом болду. Мына. Канчадан болду экөө, тууган? Ака, 65тен? 65тен экөө алынды мына. Канчадан болду булар, чоңдор? Ака, канчадан болду? Азыр. Айдап алайын. А, 92ден болду. 92ден болду дейт. Төрттө кетти окшойт. Канча болду, ака, бул? 35 ургачы. 35 миң болду дейт ургачы. Ака, 13тен болду. 13төн алынды дейт мына чоң койлор. Тиштери кандай экен, а? Козу, козу. Козулар. Козулар дейт. Саны канча болду, ака? 77. 77 миң сомго. Торпогу эркек экен. Ha. Кетти. Канчадан болду? Билбей калдым дейт. Мына эко ургачылар экен булар. Канчадан болду мына эко? А, тууган? 103. Торпокчу? Торпок. 30 миң сом болду дейт эркек кичинекей. Канча экен, ака? Тай канча болду? 55 миң сом болду дейт. Байтал окшойт. Байтал экен. 55 болду дейт. Канча болду, ака? 60. 60 миң сом болду дейт мына кунажы. Канча болду кунажы? 75 миң сом болду дейт. Семиз уй экен. Канча болду, ака? Я. Айтпай кетти го. Айтылбай калды. Умар. Канча болду? Ака. Ака. Айтпай эле кетип калды. Тескери карап. Түшүнөбүз эми. Башка айла жок. Канчадан болду, ака? Ака, акчасын айтып коюнчу. 30, тоголок 30дан болдубу? Үчөө тең. 90 миң. Үчөөнү 30дан 90 калдым дейт. Жакшы алыптыр ургачылар. Кымбат алып алыптыр. Жок, жакшы, сонун. Канча болду? 70 миң сом болду дейт мына. Семиз экен. Басканынан эле билет го семиз. Канчадан болду, акалар? Үчөө 80 миң болду, эркектер экен. Үчөөнү алып кетти. Канча болду ушулар? Ээси бөлөк дейт. Канча болду, ака? 60 миң болду дейт. Уй канча болду, бука? 72. 72 миң сом болду дейт мына бука. Уй канча болду, ака? 68. 68? 68 болду дейт. Канча болду бул, ака? 47 болду. 47 миң сом. Эркек, а? Эркек экен. 47 болду дейт эркек. 94 миң сом болду дейт. Торпогу эркек экен. 94 миң сом. 94 миң сомго эркек торпогу менен дейт. Мынау да келатат. Бул биринчи саны канча болду, ака? Билбейсиз. Мына экөө канчадан болду, ака? 28. 28ден. Ургач эркектер экен, э? 28, 31. Канча? 112? 102 миң сомго алынды дейт мына. Саны. Малдар тыгылып келатат. Чекеден. Канча болду экөө, ака? 130. 130 болду экөө дейт. Булар канча болду, ака? 55 миңден болду дейт. Үчөөбү? Совсем тыгылып кетти. Канчадан болду, тууган, экөө? 70тен болду дейт. Экөө канчадан болду, ака? Экөө 113 болду, а? Экөө 113 болду дейт мына экөөнү. Эки уй канчадан болду, ака? 87, 71. 87, 71 болду дейт экөө. Ал уй канчадан болду, ака? Канчадан болду? Мынасы 50 миң. Чоңучу? Чоңу 50 миң болдубу? 64 жарым болду дейт мына. Чоңу 50 миң болду дейт. Мына экөө. Канча болду саны, ака? А? Билбейм, билбедим дейт. Канча болду уй? А? Билбедим дейт. Ака, канча болду? Билбейм дейт. Алда кетти ээси. Ээси бөлөк экен. Мыналар алыныптыр. Эсимде тайлар. Кетип калды уже. Мен ээси билбейм дейт мынаны. Ээси бөлөк дейт. Кара өспүрүм 140 миң сомго алыныптыр. 140 болду дейт. Акырын көрө берели чекеден. Айтыбы? Ассалаумалейкум. Кайттыңызбы? Аттарды көрөлү. Эмне болуп атат? Бияктан жылкылар чыгат го. Ат алындыбы? Ат алындыбы, тон? Канча болду? 110 000 сомго алдым дейт, болот. 110 болду. Акасын көрсөтүп. 110 болду. Ассаламу алейкум. Чыккандардан көрө беребиз эми акырын. Канча болду, ака? 79? 79 000 сом болду дейт. Барып багыш керек экен, багат экен. Семиртиш керек да муну. Арык экен. Чыгып келатканда да катар көрө беребиз эми. 70 миң? Тоголок 70 болдубу? Торпогу ургач экен. Тоголок 70 болду. 70 миң болуптур. Уй бир аз арык экен, семиртип алса жакшы болуп калат. Торпоктор да келип атат тегиз чекеден. Торпокторду сурайлы. Э, палбандар, кайттыңарбы? Торпоктор канчадан болду? 41ден тегиз элеби? Жок, булар 47ден болду. 41ден, мыналар 47ден болду чоңдору. Тай канча болду, укам? 49? 49 миң сом болду дейт мына. Тай канча болду? 40 миң сом болду дейт мына. О, байтал экен. Ургач. Эне алабы? Тартпаң деп өзүм эле айтам. 105 болду. 105. Эне ала? Кулун эркек экен. 105ке алдым дейт. Ат канча болду, ака? 250? Окшотуп койдубу же чынбы, билбейм эми, 250 деди да. 250 деп койду го. Күлүп айтып койду. Наран карап күлүп койду, жакшыбы?